Жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган ветеринария жөнүндөгү мыйзам жыл айланбай кайрадан тажрыйбалуу адистердин талкуусунан өтүп толукталууда. Буга себеп парламентке сунушталган мыйзам долбоору учурунда кызыктар тараптардын аракетинен улам өзгөрүүгө дуушар болгону айтылды. Эми жаңы сунуштала турган долбоордо ошол кемчиликтерди кайрадан калыбына келтирүү керек болуп жатат. Теманын уландысы кезектеги сюжетте. Ветеринария жөндөгү мыйзам долбооруна өзгөртүү менен толук толорду киргизүүнүн зарылчылыгы. Ушул тармактагы кемчиликтердин мурдагы мыйзам долбоорунда толук камтылбай калганы болду. Себеби жанагы профессионал адисте киргизген бир топ нерселер жогорку кеңештин кароосунда жүрүп жаткан кезде түшүп калыптыр да. Бир топ мыйзамдагы беренелердин бир экүчөнү алып салып, анан ал чолок болуп калды да, толук кандуу болбой калды. Эмки максат ошону кайра ордуна коюш керек, ошо мыйзамга өзгөртүү. Мыйзамга өзгөртүү киргизип, аны сапаттуу иштеп чыгуу сунушун айыл чарба министрлигинин алдындагы айыл чарба долбоорлорун ишке ашыруу бөлүмү демилге катар көтөргөн. Ветеринария тармагына караган башка ведомстволор бул пикирди колдоп кетишти. Бул эми ушу ветеринариядагы болуп аткан ушу көйгөйлүү тармак, керектүү тармак экенин айгинелеп атат. Негизи мыйзам бул эл үчүн кызмат кылыш керек. Бул постоянно бир кабыл алып коюп, ага эч ким кайрылба деген неме жок. Дайыма турмуш практикага реализация кыла баштаганда кемчиликтери же дагы бир кандай бир кошула турган нерселер пайда болот. Аны мындай талкуулап, кайра киргизип, ошол мыйзам замандын талабына кызмат кылыш керек. Мыйзам долбооруна толуктоо киргизүүнүн дагы бир себеби Кыргызстандын Евразия экономикалык биримдигинин курамына киргени болду. Ветеринария тармагына байланышкан укуктук нормативдик документтерди эл аралык стандартка ылайык келгидей кылып иштеп чыгып, жакшылап толуктоо зарылчылыгы пайда болду. Евразияга кирбедикпи? Жанагы таможня компания бирден эми мунун талаптары да ушулардын талаптары менен биздин Кыргызстан мамлекетинин талаптары баягы шайкеш келиш керек да, анан бирге иштеп бүгүнкү күнгө жооп бериш керек. Адистер бул ирет жеке менчик мал доктурлардын өз өнүгүшүнө дагы маани берүүдө. Кыскача айтканда болгон түйшүктү мамлекеттик органдарга жүктөп салып, өкмөт баардыгын жасап берсин деген түшүнүктү унутуш керек. Мал баккан фермер дагы, ошол малды дарылаган мал доктор дагы өз милдетин так билип, элет жериндеги ветеринардык коопсуздукту камсыз кылуу маселесинде өздөрү ойной турган ролун так аткарышы зарыл. Жеке менчик ветеринардык адистердин мүмкүнчүлүктөрүн көбөйтүү менен алардын дагы жоопкерчиликтерин көбөйтүп атабыз да. Себеп дегенде ушул малды дарылаганда ушул жеке ушу адис дарылап жана анын дагы жоопкерчилигине алыш керек. Жыйынтыгында ушул бүгүнкү түшкөн сунуштарды жана башка эксперттерден алынган сунуштарды кошуп, ушу биздин мыйзамга, ветеринардык мыйзамыбызга толуктоолор киргизебиз деген ушу максат болот. Адистердин айтымында ветеринария тармагын башкарган мындай жетекчилер мурда оңой менен бир жерге чогулуп кеңешкен учуру болгон эмес. Демек бул жолку талкуудан кийин өлкөнүн ветеринария тармагындагы мыйзам долбоорунун мазмуну баштагыдан дагы сапаттуу өзгөрүүлөр менен толукталат деген ишеним бар. Тарыйел Чуңгулов, Эсентур Түгөлбай уулу, Коомдук 1-канал.